Бул өзү Атамбаев эч качан партиянын ичинде иштебейт, эч иштебейт. Өзү только мындай чоң жыйындарга келип, кайкайып сөз сүйлөп, анан кийин кетип калмай, ушу дайыма эле президент болуп отуруш керек бекен, дайыма эле чокудо отуруп, ошол жерден баарына команда берип отуруш керек бекен? Эми азыр болсо мындай бир ангел сыяктуу, анан Бабанов деле келсин, анан кийин мына дагы кимге бир болушуп атат мисалы да. Жок, мен 7синде, 6сында чыгам, мен ошол жерде айта турганымды айтам деп, элдин баарын титиретип, эл болсо мындай аңдып отуруш керек экен да, 6сында дагы эмне деген ширин сөздөрдү айтат экен, дагы бизге кандай аттарды коет экен деген. Кагылайын, кыргыз эл, болду да, могу Атамбаевдин тегерегинде биз баарыбыз эле ошо Атамбаев эмне дейт экен, кандай ат койду кимге дегенди. Менин оюмча, биз иш менен алектенбей атабыз. Кабарлар KG ар дайым биринчи.